14-cü 17-ci sentyabr günlerdegi qargashalı oqiyada Aksay aylındagı 184 üydü tajik tarap jaşooga jaraksız kılgan. Mamleket tarafından orduna 100 çarşı metre ayanttagı jaŋı üylördü kıska mönüttü kuruu demilgesi kolga alınıp, oktyabr ayının başında kuruluş kampaniyalarına karajat bölünüp berilgen. Tezirak bolgondo daŋ jakşıraak bolot ele. Birok biraz keçirak baştaldı üylörçü. Azır mından aytkanda azır bitti. Meniki anan sasetimdiki narı sasetimdiki 3 sasetimdiki uje bütü otat da akırındapçı. Üşü mezgilde çeyin daşı fundamenti kuyulele güyler turat da. Ve mallar alır 2 ay sürok bergen, bülok o şol süroku yetişmek deyim de men özüm oyumçı. Kuruluş işlerinin baştalganına bir ay olsa da ayrım yerlerde cumuş hali baştalı elek. Kebir üylerden dualı bütüp kuruluş ırgağı tez yürüdü. Жергиликтүүлөр айрым курулуш компаниялары алына карабай, акчасына кызыгып, көп сандагы үйлөрдү алып алышкан дешет. Ой, бригада аз болот. Азыр мисалы, ар бир үйдө, ар бир кере азыр момент, ар бир үйдө жок дегенде 5-6нын жумуш иштеш керек. Азыр мисалы айтып атпаймынбы, бир подрядчик 10 үй албаган, 10 үйдө болгону бир 5 бригада иштеп атат. 5 өт турат запаста. Алар бүтүп анан кийин ага үй көтөт. Антип иштеген менен жумуш алдыга жылбайт. Ушул темпте кетип болсо, толук бүтпөйт. Себеби Bütkün çürdüğüm bayağı dualı durup bayağı içki casalgılar bitmeye kalat. Bir kakoyeti bir 20-30% doluk bitetti. Firmalar alıp alıp, mesela kebiri 5, kebiri 10, 20 geçeyen yüzü alıp alıp, o şeylerin işi art paket odadı. Hayat batmayım, hazır bu şey ettiğil hazır. Hazır ben körüp geldim Mehmet'e, çünkü iki yüzün ucu yemeğisi fundament aldı, dajı kuyulelek de. Turat malat yoldum, gansın boyu da. Kebirler fundamentinin yemi kuyup atadı. Кебирлер Апаловканы эми коёт, кебир ошо бойдон турат. Эми каталогонду казып койгон турат да, билбейм алар 2 айда бүтө албайт да бирок. Кирпичтен салып атат. Бирок өзүбүздө мындай үйлөр салынган эмес эле. Азыр эми бирдей үйлөр түшүп атканга биз ыраазыбыз. Алты баланын энеси Айгүл Исаева үй жайы өрттөлүп, учурда убактылуу контейнерде күн өткөрүп жатат. Үйүнүн курулушун көзөмөлдөгөнчө куруучуларга ашпоозчу кызматында аркалап жатыптыр. Айылдаштары ар кайсы жерде жаш балдар менен жүргөнүн ойлоп, суук түшкөнчө турак жайлары бүтүп жылуу үйлөрүнө кирсе дейт. Мен үйүмө дагы мына кече 2 күн болду фундамент бүттү. Ушул кышка чейин бүтсө жакшы болот эле, себеби ар кимде жаш балдары бар экен. Мындай контейнерлерди бергем, жашап атабыз, бирок кышка ыңгайлуубу, кандай экенин биз азырынча билбейбиз. Аны суук түшкөндө көрөбүз. Биз ушул суранат элек. Ушул үйдү эртерээк бүтүрүп, эртерээк элди киргизсе. Курулуш иштерин создуктуруп жаткан ишканалар боюнча министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровко да айтылган. Айрымдары андан соң аракет көрүшкөнү менен айтаарлык натыйжа болгон жок. Мындай болсо жаңы жылга чейин да көпчүлүк үй бүлөлөр үй жайына кире албай калышат дейт айыл өкмөт башчысы. Бул боюнча Акылбек Жапаровко айтылды. Акылбек Жапаров ошо күнү кеч жыйын өткөзүп, атайын курулуучуларды бардыгы тапшырма берилген. Бирок тапшырма берген учурда эми кээбирлери ошол кыймыл жасады. Кээбирлери мурдагы эле айтып чыгып кетип, ошол бойдон турат да жумуштары. Тажик аскерлери Баткен облусунун чек арага жакын айылдарындагы жалпы 423 үйдү таптакыр жашоого жараксыз абалга келтиришкен. 238 үйдү оңдоп түзөсө болот. Капчыгай жана Достук айылдары дээрлик талкаланып, жаңы айыл куруу зарылчылыгы да жаралган. Учурда курулуш иштери жүрүүдө. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.